Баштадык. Ассалому алейкум, кымбаттуу жана урматтуу биздин Атазов Шайлообекти колдоочулар! Мына бүгүн баардыгыбыздар көптөн бери күткөн ийгиликке жетип отурабыз. Мына Муртазалиев мыйзамды бузуп, тебелеп, тепсегендигине мына УВД менен МВД точкасын койду, чектин койду деп ойлойбуз. Баардыгыңыздарга мына Кыргызстандын булуң бурчунан, буягы Нарын, Талас, Жалал Абад, Чүй, Баткен, эч кимибиз бир жака бөлүнбөй, Ысык Көл баш болуп, мына ушу Шайлообек Атазовду колдоп бергениңиздер үчүн өтө ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Баардыгыңыздар бар болуңуздар, бай болуңуздар. Мына кудай кааласа, биздин Атазов Шайлообек парламентте, жогорку парламенттин жогорку трибунасында отуруп, баардыгы Свердлов районунун гана эмес, мына Кыргызстандын баардык көйгөйлөрүн чечет деген ойдобуз жана ишенебиз. Утушуңар менен куттуктаймын баардыгыңарды, туугандар. Бар болгула, бай болгула! Урматтуу кыргызстандыктар жана ошол жети дубалдын эли, сиздерге рахмат. Азыр мына Шайлообек Халиевичтин бир тууган тагасы Момундорсундун айткан тилектеринин баарына кошулам жана ошондой эле бүгүн бизге кош майрам, себеби бул жигиттин бүгүн туулган күнү жана бир тууган Карачеке жээни Жогорку Кеңешке депутат болду. Рахмат сиздерге, миң жолу таазим. Алхамдулилла, я рахматулла баракату.